учурабыз. Жакта тигичилик боюнча, көчүчүлүк боюнча да окуганбыз. Акыркы сак ушул экология боюнча, аба ырайынын бузулушу, суулар боюнча болот. Деги эле суунун биз мындай баардык аба ырайынын бузулушу, климат, суулар бири-бири менен байланыштуу болуп турган үчүн суунун жетишсиздиги, бул климаттын бузулушуна, аба ырайынын бузулушу, биздеги таштандылардын көп чыгышы, ошол да суунун тартыштыгына да алып келип турган бири менен байланыштуу турган нерсе экен. Ошол үчүн биз баардыгына көңүл бурган абалда, баардыгын дагы мындай бирөөсүн да четке калып койбостон баардыгына көңүл буруп аткан учурбуз. Анан учурда биз ушулардын алдын алыш боюнча, суунун жетишсиздиги, таза суу боюнча камсыздоо боюнча биз изилденип, учурда атайын иш-чаралар өтүп аткан учуру. Чындыгында иш-чара келгенден ошо 5-6 иш-чара болсо өзгөрүүлөрдү байкап атабыз. Себеби бул жерде практика жүзүндө өзүбүз өтүп аткандыгыбыз үчүн. Сабырамна болом. Азыркы учурда үй бекесимин, кичинекей балам бар болгонуна байланыштуу. Акыркы учурда үйдө жанагы бала тарбиялоо менен биргеликте экология боюнча, тигүү бүчө боюнча да курстарга катышайын, өзүмдү убактымды үнөмдүү пайдаланайын деген максатка келип калдым. Акыркы учурда биз экология боюнча аябай жакшы сабактарды өттүк. Сууну кандай пайдалануу, азыркы шарттагы климаттын өзгөрүшү боюнча, тез эрүү, же болбосо суу ташкындары боюнча, кургакчылык боюнча көптөгөн маалыматтарды алдык. Ушул жерден жакшы курстарды окудук. Ушул жерде үйрөткөн эжекелерге терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан дагы жакшы нерселерди үйрөнөбүз деген ойдобуз. Күнүгө ар кыл темалар, жаңы темаларды үйрөнүү менен бирге ушунча сабакты күтүп, өзүбүз катышып, өзүбүз кызыгып келип отурабыз. Баардыгына ыраазычылык билдирем. Ушул эмесине уюмуна 20-жылдан бери биргелешип иштеп келебиз. Андан бери тигүү бүчүүнү үйрөтүп атабыз. Компьютердик курсту үйрөттүк. Бизнес планды түзүү жөнүндө окушту, бизнестерди ачышты кыздар. Анан кечеги эле жакынкы сабактарыбызда экология боюнча окуп атабыз. Экологиялык сабактар, климаттын өзгөрүшү, сууну кантип экономдойбуз, тамак аш эмеси боюнча дагы өтөбүз. Эми кийинки май айында. Анан кечеги эле сабагыбызда практикалык иштерди кылдык. Кыздарга, окурмандарга, катышуучулар менен биргеликте Эшикте Токтогул паркына барып, таштандыларды бөлүп таштоо боюнча сабактарды өттүк. Жанагы уже тегилип калып калган калгынды материалдардан, мындай кыскача материалдардан барыбызга белгилүү, мындай калып калган. Муну биз өрттөй турган болсок, сөзсүз түрдө аба булганат. Андан сырткары мына жаратылышыбызга дагы зыяндуу жактары бар. Ошол эле учурда биз мындай бир тоже таштанды. Буну өрттөсөк өрттөлбөй, жыты өтө күчтүү. Бирок жуулат бул материал. Ушуну дагы биз пайдаланып, ушулардын ортосуна коюлат. Андан сырткары булар дагы мына уже таштандыгы болуп, таштандыга таштасак боло турган материалдардан биз атайын аялдар үчүн, айымдар үчүн үйгө керектелүүчү буюмдарды жасап алсак болот да. Бул сөзсүз түрдө ар бир кыз келиндер үчүн пайдалуу. Себеби дегенде буну биз ичине койгон болсок, бул материалдычы, бул ысытпайт, ысыкты колуңа өткөрбөйт. Анан калыңыраак болушу үчүн биз тарабынан мындай баягы күйбөй турган мына шерсть материалды коебуз, мындай кылып туруп, анан айлантып биздин швейный машинкалар аркылуу тигип алсак болот. Анан бул учурда мындай чоң 50 сантиметрлик, 40 сантиметрлик, 30 сантиметрлик деп баардыгын мындай белгилеп алсак болот, негизиненчи болот да. Ушундай кылып пайдалансак болот. Анан буну кыркуунун деле кыйынчылыгы жок. Анан бизде мындай шоперлер тегилет. Бул пайдалануу өтө ыңгайлуу. Азыр биз салапанды мешокко салып берсе, ал таштандыларда жатат. Анан аны өрттөсө аба бурганат. Өтө зыяндуу заттар болуп атат да. Ошондуктан биз аялдарга керектүү, анан көп жолу пайдалана турган мындай шоперлерди тигип, биз негизинен анан бул көп пайдаланса болот. Анан бүктөп туруп
Bunu жакшынакай кылып туруп бүктөп туруп сумканын ичине мектебинин катышуучулары бүгүн биз практикалык сабак өтүп жатабыз. Суу жетпеген бак дарактарга монтип тамчылатма суу байлап пайдалансак жакшы, өсүмдүк жакшы өсөт. Суу жетпей аткан бак дарактарга ушинтип тамчылатма сууну пайдалансак болот. Кийин акырындап тамчылап отуруп, ушул өсүмдүктүн түгүнө да жакшы сиңет. Тез кылгандан көрө жакшы сиңирип, жакшы чоңойот булар. Ооба, жакшы болот. Жакшы үйрөндүк биз. Бакалашкалар аркылуу азыктандырып, астында нымдуулук сактап, даракты өстүрүүгө мүмкүнчүлүк болот экен да. Биз ушул жагын жакшы көңүл буруп үйрөндүк. Катча эжекенин жардамы менен бул жерлерде баардык жерде ушундай тамчылоо жолу кургак, суу жетпеген жерлерде ушундай бакалашкалар аркылуу тамчылоо менен сугарылып жатат.